Кыздар менен разбор жасап бүттүк. Ал бизнесмен айымды азыр көргөзбөйм. Дагы да сонун доходторго чыкканда, буюрса, бөлүшөт фигура болуп келген айымдар. Биз бизнес разборду биринчи эле жолу жасадык, бүгүн экинчи жолу. Биринчи разбордон кийин эле күнүнө 10 000 доходко чыкчу мурда, азыр кеминде 30-40 миң доходко чыгып калыптыр. И вот ошол эле учурда жакын инсанынан машина белек алыптыр. Кандай сонун, э? Вот ушул менен бөлүшкүм келген силерге. Анан буюрса, дагы чоң чоң результаттарга чыкканда ал айымдан суранамын. Эгерде мүмкүн болуп, уруксат берсе, өзү чыгып сиздерге бөлүшөт. Кандай сонун, э, окуучуларың результатка ушинтип жетип атса. Ушундай сонун сезим болуп атат, как будто өзүм ошол нерсеге жетип, ошол нерсеге жашап аткандай. Айрыкча мындай сезим болот да: өзүм результатыман дагы окуучуларымдын результаты үчүн көбүрөөк.